Баланы таштап коюп туруп. Сурашпа, эме керек. Жок. Жок. Камера жабык. Кармалың десең. Көчөгө ташталган дагы бир ымыркайдын энеси табылды. Бишкекте жаңы төрөлгөн баласын көчөгө таштаган 20 жаштагы энеси табылып, милицияга жеткирилди. Учурда ымыркайдын абалы туруктуу, ага биринчи жардам көрсөтүлүп, дарыгерлердин көзөмөлүндө жандандыруу бөлүмүндө жатат. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. 19-ноябрда Бишкектин Арча Бешик конушундагы Кара Кужур көчөсүндө дагы бир ташталган ымыркай табылган. Жаңы төрөлгөн баланы коробкага салып, бир үйдүн эшигинин астына таштап кетишкен. Баланы көрүп калгандар милицияга чалышкан. Окуя аба ырайы суук болуп, жамгыр маал маал менен жаап жаткан күнү түнкү саат 11лер чамасында болгон. Маалыматтарга караганда, баланын оозуна кагаз тыгылган абалда болгон. Канча убакыт эшикте жатканы азырынча белгисиз. Мындай окуя Кыргызстанда бир айда экинчи жолу болуп жатат. Мындай окуя.